Рызкың түгөнгөндө акчаң көп болсо дагы өлөсүн. Насип кылбаш эчеке болбойт. Түрк Hava Жолдору деген чоң авиакомпания бар. Мусулмандардын дээрлик 1/1, даже 2/, 2, 3 апарат. Ошол түрк авиакомпания 3 миллион адамдын, мисалы үчүн, миллионун ташып жүрүп ажыга. Өзү ажыга жылга кийинки жыл арамда отуруп ажыга бара албай өлүмүнүн акырында айтты. Ушунчадан ажыга ташыдым, бирок ажылык мага насип кылбай мына өлүп кетип атам деген сөзүн айтып кетти, урматтуу бир тууганым. А башка бирөө айтат, мен акчам абдан көп, тыйыным көп, баштыгы көп. Бирок мен оозуман тамак жей албайм, жеген тамак наракка чыга албайт, укол менен отурам деп айтты. Демек, урматтуу бир тууган, ырыскы эгерде Кудай насип кылбаган болсо, бар туруп жей албайсың. Насип кылган болсо, жок болсо сен күтпөгөн жерден ошол сага сөздөр келип жетет. Демек, кыяматка барганда бизден суралынбайт. Ырыскыңы издеп таап жегенге аракет кыл деген суроо болот. Бирок андан чоңураак суроо, эмне үчүн өзүңүн көкүрөгүңү, гөөдөнүңү, өзүңдүн диниңди, адамдык касиетиңи өстүргөнгө аракет кылган жоксуң деген суроо сөзсүз түрдө болот. Кыяматка барганда өзүбүзгө өзүбүз адеп берүү, тарбия берүү, өзүбүздүн динибизди камдап алуу, Кудай астына барганда жооп бере турган Роббуң ким, диниң ким, пайгамбарың ким деген суроого жооп бере турган учурга сөзсүз даярдануубуз керек болот.